Жегичтердин жана колунан эчтеке келбей сүйлөгөндөрдүн урматына, мына, карап тургула. Мына, 5500 сом штрафыңарды келип алып кеткиле. Эми ушул ичип жегичтер жана сүйлөп колунан эчтеке келбеген адамдардын бетине давно түкүргүм келип жүргөн. Мына, силерге ошол возможность келди мага. Урматтуу баяндамачылар, урматтуу Алтынай Сейитбекова, сиз баяндаманы шатырата кыргыз тилинде жакшы айттыңыз да. Канат мырза дагы жакшы айтты кыргыз тилиндечи. А эмне, отчетуңарды, китебиңерди расмий тилде жазып келип бересиңер. Мен сизге ушу менен экинчи жолу эскертип берип атам, Канат. Сиз эмне, кыргыз тилин ушунчалык жек көрөсүзбү? Кыргызсы бул Жок. биринчи. Эмне, аны отчетуң расмий тилде, китебиң да расмий тилде. Кыргыз барбы сенде? Анан эмнеге ушу экинчи жолу отчет менен келип атасың, экөөнү тең расмий тилде даярдайсың, отчетуңду кыргыз тилинде? Эмне, шылдыңдап атасыңбы? Жок, Рыскелди байке, бул бизге кечээ түштө берилди.